30 майда жарияланып, 3 июнга пландалган коррупцияга каршы тынчтык митинги өтпөй калды. Акцияны уюштуруучусу Рита Карасартова 1 май райондук сотунун чечимине баш ийгенин билдирип, Ак үйдүн алдына чогулган журналисттерге бул боюнча учкай маалымат берди. По конституции у нас есть право на мирные собрания. Мыйзамга баш ийген жарандар катары биз митинг тууралуу айтканбыз, бирок конституция боюнча бизде өз оюбузду билдирүүгө тынчтык чогулуш кылууга укугубуз бар экенин билебиз. Биз жол тосуп алышыбыз ыктымал экен, бирок биз дайыма мыйзамдуу митингдерди өткөрүп келгенбиз. Биздин бир дагы митингде жол тоскон эмес. Бийлик тыюунун себебин 13-16 июнга чейин баш калада өтө турган Шанхай кызматташтык уюмунун саммитине даярды көрүү менен түшүндүргөн. Бирок акцияны Горки Гүлбагында өткөрүүнү сунуш кылган. Ошентсе да соттун чечими пикетке чыгууну каалагандардын демин сууткандай. Непонятная, неоднозначная ситуация с тем, что будут ли задерживать или нет. Митингке чыгууну каалагандар кармап кетпейби деп кооптонушту. Уюштуруучулар кечээ Facebook аркылуу жарыялашканда акцияга чыккандар митингдин кесепеттери болушу мүмкүн. Ага уюштуруучулар жоопту эмес. Ошон үчүн акцияга кошулам дегендердин өзүнүн каалоосу болуш керек деп эскерткен. Эсиңиздерде болсо 5 жыл мурун сөз эркиндиги үчүн чыккан 5 баланы 5 суткага кармаган. Мээримче ошондойлор болбойбу деп көпчүлүгү кооптонушту. Соттун чечимин көтөргөн 10 тартип сакчылары мында чогулгандарга көз салып, аларды батыраак таркатууга аракет кылышты. Бул 1 май районунун администрациясынын чечими сотко беришкен ограничение. Ошол боюнча сот мыйзамдуу деп чечим чыгарып берген постановление. Вот ошол чечимди аткаруу үчүн биз ушул жерде жүрөбүз. Ага карабастан митингдин уюштуруучулары президентке үнүн жеткирүүгө аракет кылды. Карасартова Ак үйгө келип Сооронбай Жээнбековдун атына даректелген ачык катты жөнөттү. Анда кол коюп кайрылуу жасагандар бийликтин коррупция менен күрөшүп жатат деген түр көрсөтүүсүн токтотууну суранып, УКМКны реформалоону талап кылган. Кызматтык кылмыш боюнча тергөө УКМКда болбош керек. Канча жылдан бери тергөө комитети түзүлсүн деген демилге бар. Ошону жасасын. Ошондо биз айтабыз, бизге тигини кама, муну чыгар деген маселе эмес. Системдүү реформага баралык деп. Кол чогултулган кайрылуунун негизги талабы антикоррупциялык кызматты УКМКнын карамагынан чыгарып, ал мекеменин тергөөчүлүк функциясын жоюп салуу. Ошондой эле өзүнчө көз карандысыз тергөө комитетин түптө. Укук коргоочулардын айтымында укугу узун улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети жабык мекеме. Ал ченемсиз ыйгарым укуктарга ээ болгондуктан көзөмөлсүз органга айланды. Тергөө амалдарын алгандан бери ГКМ өзүнчө монстр болуп алды. Бүгүнкү күндө милиция кызматкерлери да, прокуратура да, сот да ГКМ'дан коркуп калды. ГКМ асманда бир кудай, жерде бир ГКМ болуп калды. Ошондуктан бул ГКМ биз өзүнүн керектүү бизге Кыргызстандын коопсуздугу үчүн керектүү функциясына кайра кайтарышыбыз керек. Бул тышкы разведка, ички разведка. УКМКнын реформаланышын талап кылган жарандар бийликке бир апта мөөнөт берди. Эгер кандайдыр бир реакция болбосо, укук коргоочулар муну менен чектелип калуу ниетинде эмес. Ушу тапта алар ШКУ'нун саммити учурунда митингтерге чектөө киргизилсин деген 1 май райондук сотунун чечимине даттануу үчүн документ даярдап жатышат. Чынара Нурсейитова, Калыс Акибаев, Нью ТВ.